Саламатсызбы? Ой, алтыным менин, алтыным. Сен жасадыңбы? Пластилинден? Кызым, келе кой. Алтын кызым. Уулум. Саламат. Кандай, келин, жакшыңарбы? Жакшы. Кел, алып кел, берекет. Алып кел. Сен жасадың, кызым? Иә. Ой, алтыным. Бу менби? Ой, окшопсуң, э, кызым. Атың ким? Лейли. А? Лейли. Лейли? Азамат, кызым, азамат. Үчөө тең менби? Же бирөөсү эле менби? Үчөө тең менби? Ой, мынакей, муну аябай катырыштың, кызым. Молодец, кызым, алтын кызым. Кана биздин белек? Лейлиге. Туулган күнүң өтүп кетти, э, кызым? 8инде беле? Мен сени туулган күнүң менен куттуктайм, кызым. Өмүрүң узун болсун, бактылуу кыз бол, ата энеңе күйүмдүү бол, кызым. Ошо эметке чоңойгондо биз сыймыктана турган Лейли кызыбыз деп, мынакей Оштон чыккан Лейли кыз деп сени менен сыймыктанып жүрөлү. Макулбу, кызым? Чоңойгондо ким болгуң келет? Чоңойгондо турист. А? Турист. Турист? Турист болгуң келеби? Ами, турист болсо эле жакшы. Куттуктайм. Так, ноутбук болобу? Ооба. Планшет. Мына, кызым, менин атымдан белек, планшет. Чоң рахмат, сиңизге ийгилик болсун. Жана Tamam. Рахмат. Я. Макул, жакшы да, рахмат чоң. Аябай окшошсуң, кызым, меничи. Рахмат чоң. Бир эле окшоп кетишип коелу. Могу көрүнсүн да. Ооба. Биз өзүбүзгө түшөлү биринчи, э? Кел, кызым. Мынакей. Мейли, чоң рахмат. Мейли, кызым, жакшылар. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Өзү эмес, ойлоп таптыр, кызым. Армандарым жасап үйдү. Бир күн, Лейли, бир күнчү, кызым, мени эметесиң. Конокко чакырасың. Мен барып үйдөгү иштеримди көрүп келем. Макулбу? Макулбу? Мен сага өзүмдүн жанымдан дагы кичине белек берейин, кызым, э? Могу чөнтөгүңө салып кой. Мороженое алып жейсиң. Макулбу, кызым? Мынакей. Макулбу? Рахмат. Айналайын. Бакы, жакшы бар, э? Бакы, жакшы. Мен Нурсултан кызы Лейли пластилиндерден нерди жасадым. Велосипед тепкен, самокат тепкен, баса турганда. Биз ушу кызымдын кыялын орундатып, урматтуу мэрибиз Жеңишбек Шермаматовичке чоң ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Ушу кызымдын кыялын орундатып, бизди кабыл алгандыгы үчүн жана кызыма кыялындагы белекти берген үчүн чоң рахмат.